Үйde oturuп эле bir gün ушундай кылам дедим. Баштайм мен эртең дедим. Мен кыздарым да колдойт. Аялым да колдоду. Анан элге айттым, ушундай кылайлы. Жок дегенде мына арыкты лоток жата турган жардам бергиле десем болуптур деп бир добуштан эле ушу 4-5 күн болду, 5-6 күн болду баштап. Ушу түштөн кийин болгондо күтүп калышат. Батырбек Мулдалиевдин башкаларчылап ашып кеткенде эле чоң бизнеси жок. Маңдай акы менен тапкан 5 жылдык акчасын жубайы менен умрага барып келсем деген тилеги бар эле. Бирок туулган жериндеги көйгөйдү чечпей туруп сыртка чыгып келүүнү каалаган жок. Ушул 500 метр аралыкты жылда чабышат да. Чабабыз. Жылда чабабыз, жылда эле бир айдан камыш басып, чөп басып, мына баш жактан кое берген 100% суу ушул лырага баргандан кийин 50% болуп, 50% суу жок болуп кетет да пайтерия. Сиңип кетет, бияка түшүп кетет. Ушинтип көп жылдан бери эл кыйналган да мындан. Жылда чабышат, жылда суу толук жетпейт. Аз да болсо элиме жардам берем деген максат менен баштаган ишин айылдаштары кошкулдуп кубатташты. Анткени суу арыктын көйгөйүн көтөрүп чыкпаган жерлери калган жок эле. 5 жыл мурун мен көп чиновниктерге да баргам, депутаттарга да баргам. Ушуну 1 километрди оңдошуп койгула. Кетсе 2 миллион акча кетет. Зато мына 300дөй түтүн жашайт. Ушул менен жашайт да. Деген көбүнөн эле майнап чыкпады, пайда чыкпады. Бекер эле сөз. Анан быйыл дагы кыйынчылык келип калбасын деп анан жазда өзүм эле чечим чыгардым мен. Ушул умраамды токтотуп турайын, эми Кудай ошактан берген соопту ушул жерден деле берер деп, ушул аралык 500 метр. Жанакы поворотко чейин, ошол жерге чейин 100дөн ашык лоток кетет. Жумуш башталгандан бери айыл эли кубанычта. Анткени 1,5 чакырымды түзгөн суу арыкты жеп жыл сайын тазалашат. Суу жоготуусу да чоң. Кородогу бакчаларын, бак тарактарын сугаруудан маселе жаралчу. Азыркы жашоодо ар ким өзү үчүн камырып атканда кандайдыр бир пайда чыкмайынча ал кимдир бирөөлөргө бир нерсе кылайын дебей калды. Калп эле жасалма имандуу дегенибиз менен нысабыздан ажырап калдык. Азыр ушул жаштагы бул өтө карып кеткен жок. Орто жашта деле жетип эле орто жашта. Ушундай адамдар, ушул адамдардын көңүлүндө эл үчүн деген аракеттер Кудайга миң калла шүгүр. Өзүбүзчө элде дагыям бар экен эл үчүн ойлогондор. Бул чыгым азыр 1000 сом кетирип коюш кыйын. Ал ушуга ушунча чыгымдарын кетирип атканына ыраазы болуп атабыз. Ушу жигит айтты, сунуш кылды биринчи лотоктон алалы. Силер да жардам бергиле. Мен да жардам берем. Мен мынча лоток алып берем. Силер өзүңөр сүйлөшүп мынча лоток алгыла деп. Ага деле майлы дедик биз. Кийин жок деди, мен өзүм кылам деди муну. Мен силер үчүн кылам, мен түшүндүм деди. Силер кыйналып турасыңар азыр деди. Мен ушуну жасайм, ушуга жардам бересиңер. Кайра бизден сурады жардам, ушуну коюшка силер жардам бергиле, түздөп бергиле. Ооба. Ошону коюшуп бергиле деп. Актоо айылы менен Жалалбад шаарынын ортосу 30 чакырымга чукул. Күн сайын шаардан бетондон жасалган лоток алып келип, даяр турган жерге коюшат. Барпыда болуп өттү, Кара Дарыяда болуп өттү, жана башка жерлерде болуп атканды көрүп отуруп, мен ошол ажыл сапардан баш тартып туруп, ошол тыйынымды андан көрө аяка да жардам бере албасам, андан көрө ошол өзүмдүн элиме ошол сууга лоток бир 100 лоток кетет экен, ошону коюп берейин, ошого сен да кичине салым берип сүйлөшөлүк деди. Анан мен макулдугун бердим. Чындыгында азыр жашоо жаман эмес. Бир айылды өз каражатынан да көтөрүп койчу кыз-жигиттер арбын. Болгону ошол тапканын пайдалуу жакка жумшаса, анда өнүгүү мүмкүнчүлүгү жараларына ишеним артат биздин каарман. Таап атат кыргыздар. Азыр ар бир айылда 3-4 кыргыз жигиттер бар. Бир айылды оңдоп коем деген демилгечи жок. Андан көрө кеттик. Дубайга барабыз, же Шри-Ланкага, же Малайзияга барабыз, же Италияга барабыз. Ойноп келе калалы. Бир ойноп келиш үчүн 2 адам бара турмузда 1,5 миллион акча кетет. 1,5 миллион акча менен 1,5 километр бүтөт экен. Гүлжина Мөндөева, Бурхан Бекматов, Сузак району.